Мен арыз мадонада бош пайтларда бади китап окушуну жакшы көрөм. Мен Абдулла Кадиринин өткөн күндөр асарын окудум. Ушбу асарда Атабек ва Күмүшнүн сөз мухаббаты талкын кылынады. Ташкенттин Юсуп Ханжинин оглу Атабек Марғулонлук Мирзакарим Кутудорунун кызы Күмүш бибини яктырып калады ва унга Марғулонда уйланады. Лекин бундан бехабар болушкан Атабектин ата-анасы Атабек Ташкентке кайтып баргандан кийин уну Зайнап исимдүү кызга уйлантырып коюшады. Бирок пайт өткөндөн кийин Атабек Марғулонга кайткандан кийин бирок бир сабаблардан кийин камакка алынады ва камактан акланып чыккан пайтында Күмүш биби унга мактуп жолдойт. Мактубунда мен сиз иккалаңыздын кулиңиз боламан. Сизни көрүп жүрсөм болду. Сезге садакатлимин деп айтады. Бунга чыдабаган Зайнап Күмүш бибиге захар берет ва Күмүш биби бу аламды тарк этеди. Мен ушбу асарда ата-анага ватанга ярдам мехр мухаббат ва садакатны өргөндүм. Азиз тыңдаучуларым, сиздерге хам бу асарны окушту тавсия кылам.